Биз ойлогон жокпуз да искусственный интеллект пайда болот экенин, Instagram пайда болот экенин, YouTube пайда болот экенин. Элестеткиле азыр 1-2-3 жылдан кийин адамдарды таппай эле кино кыла берсе болот да, искусственный интеллект менен, туурабы? Ким ойлоптур аны? Бул сизди коркутабы? Коркутпайт, анткени дегенде искусственный интеллект менин жеке оюм боюнча көп өзүнүн историяларын ойлоп таба албайт да. Ооба, технический көп нерсени кылышы мүмкүн, бирок өзүнүн оригиналдуу историяларды ойлоп таба албайт да. Бул жерге эмнеге кайтып келсек болот экен, жанагы өзүң ошону өткөн искусственный интеллект анан өткөн эмес да, бизде эмоцияларды өткөзгөн жок. Андай жашоолук тажрыйбасы жок да. Ооба, мүмкүн китептерди окуй алат, искусственный интеллект башка эмелерди өтө алат, бирок кино эмнеси менен жакшы? Кинодо эгерде сен личный бир переживаниялы эмоцияларды көрсөң, анда сага жагат кино. Эгерде бир бездушный кинону көрсөң, кантип эле жаксын? Ооба, технический мүмкүн сонун болушу мүмкүн, бирок историяларды азыр жаза албайт да деп ойлойм да. Бирок мисалы үчүн мен мурун бир сөздөр бар эмес белем, кантип мультфильм адамды ыйлатып алсын, мультфильм бул жана кичинекей балдар үчүн деп, бирок канча мультфильмдер чыкты, чоң адамдарды ыйлаткан, тартылган нерселер да бар. Балким жасалма интеллект бул жактан Эмнеге? Король Левде 96-98-жылы чыккан Король Лев. Өлө ыйлаган адамдар. Ошо айтып атпаймынбы? Искусственный жасалма интеллект балким ушинтип эле ыйлатып алат. Мүмкүн. Но Король Левдин өзүнүн оригиналдуу историясы бар да. Драматургия деген бар да. Адабиятта дагы, кинодо дагы, мультфильмде дагы драматургия деген бар. Драматургияны ойлоп табыш өтө оор да. Сен техникалык жактан көп нерсени кылышы мүмкүнсүң искусственный интеллект аркылуу, жасалма интеллект аркылуу. Бирок мындай оригиналдуу историяларды, оригиналдуу драматургияны ойлоп табыш, менин оюмча, как минимум жакынкы арада эртерээк да. Мүмкүн 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин андай болуп калышы мүмкүн, бирок баары бир ойлойм, авторлор, сценаристтер, жазуучулардын дагы көп убактысы бар.